Ассаламу алейкум, туугандар, Москвадагы мекендештер, кыргыздын кырандары. Москва Бишкек автобус жөнөп атат, Ош, Москва Ош автобус жөнөп атат, туугандар. Именно ушул автобус Ошко кетет. Бизде бир эле место калды эле, азыр бир машина отказ болуп калды, дагы эки место бош калды, туугандар. Бүгүн кечке чейин эки машина алып келсеңер, мына Ошко кетчү автобусту эртең менен эрте чыгарабыз, туугандар. Андан кийинки очередь те бизде Бишкектин автобусу турат, көрсөтүп койчу жакты, туугандар. Андан кийинки очередь те Москва Бишкек кетет, но биринчи Ошту кетиришибиз керек. Эки место, туугандар, срочно. Бүгүн кечке чейин алып келсеңер, эртең эртең менен эрте машина кетти. Анан жүр, мына экспресс доставканы дагы айталы. Туугандар, срочный машина салам деген туугандар, бизде мынандай экспресс доставка бар, тезирээк жетет, автобустарга караганда бир күн, 2 күн эртерээк жетет. Биз азыр бир К7 жүктөдүк, могу жерге азыр голова га Тойота Авалон жүктөйбүз, анын астына дагы бир машина жүктөйбүз. Бул уже толду, просто муну мен как мындай маалымат катарында айтып атам, туугандар. Үч машиналык ушундай экспресс доставка дагы бар. Балашихадабыз, биздин турган жерибиз Балашиха, М7 трассанын боюнда, МКАДтан 5 километр чыкканда, Тибойл заправканын алдында турабыз, туугандар. Москвада логистика боюнча Москва Бишкек, Москва Ош Асман Логистик компаниясы. Ассаламу алейкум.